Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу бир туугандар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн куттуу хадисинде: «Бир адам узак сапар алат, — дейт, — чачтары уйпаланып, ошондой мусапырлык сүрөткө келип, колдорун асманга көтөрүп, "О Кудайым, о Кудайым" деп дуба кылат. Бирок анын жеген тамагы арам, анын ичкен суусундугу арам, анын кийген кийими арамдан болгон, анын денеси арам менен азыктанган болсо, анын дубасы кантип кабыл болот?» — деп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат. Бир туугандар, баардыгыбыз күнүнө дуба кылып атабыз. Алла Тааладан ушул ченемсиз болгон, түгөнгүс болгон муктаждыктарыбызды сурап атабыз. Бирок ушул нерселерге көңүл буралы. Качан биздин жеген ичкенибиз адал болгондо, кийген кийимибиз адалдан алып кийгенде, денелерибиз адал нерсе менен азыктанганда, анан дубаларыбыз кабыл болот. Мен сыйлаган бир улуу аалымдардын бири ушундай мечитинен чыкпай ибадат кылат, адамдарга дайыма даават кылат. Бирок бир күнү ошол киши окуясын айтып берет: «Бир досторум келип, узак сапарга барып келели деди. Мен макул болдум. Чыктык дагы, кымбат машинеге отургузушту. Келдик, заправкага токтодук. Ушундай бир сапаттуу бензин жок экен. Анан сапатсызыраак бензинден куюп алдык. Баратканда машина кыйналды, зорго жолдон жетип, жетпей жолдо бузулду», — дейт. Бирок ар бир нерседен сабак чыгарышыбыз керек экен. «Мен сапарга чыкчу эмес элем, бирок ушул сапарга макул болдум элем. Кудайым, сен бекер мени ушул сапарга чыгарбапсың. Ушул сапардан алган сабагым ушул болду», — дептир. «Жанагындай машинени заводдон чыгарып туруп, ушуга ылайыктуу бензин куйгула, ушул ылайыктуу майды куйгула, ушундай ылайыктуу айдагыла деген. Же болбосо авария болосуңар, ушул машинелериңер бузулуп, анан эч керексиз абалга келет, анан свалкага алып барып таштайсыңар», — деп. Ошентип мотор, ошентип завод машинени ошентип чыгарып койгон сыяктуу, Аллах Субханала Таала бул дүйнөдө да инсанды жаратты. Канчалаган миллиондогон эс ала турган, миллиондогон жыргай турган бизге жолдорду адал нерседен коюп койду. А бирок арам нерселер кол менен, бармак менен санай турган гана аз гана арам нерселерди коюп, ушуга жолобогула деди. Бирок инсан экенбиз, азгырылып, кайра ошо арам нерсе менен жыргайбыз деп берип атабыз да, Алладан алыстап калып атабыз. «Кудайым, мага сабак бергениңе шүгүр. Мындан кийинки жашоомдо ушул адал нерсеге ушундай кылды кесип жаргандай кылып көңүл буруп жашайын деп өзүмө өзүм сөз бердим», — дейт. Урматтуу бир туугандар, ар бирибиз дагы деп Курани Каримде, кыямат күнү бирөөнүн күнөөсүн бирөө көтөрбөйт дейт. Атаныкын бала көтөрбөйт, бала ата үчүн күйбөйт, энеден бала качат, баладан эне качат. Ушундай күндөргө барабыз. Ар бир киши өзүнүн абалы, өзүнүн тагдыры кызык болуп калган күндөргө барабыз. Ошол күндөрдө өкүнбөйлү. Жегенибизди адалдан жейли, ичкенибизди адалдан ичели, кийинсек адалдан кийинели, денелерибизди адал менен азыктандыралы, үй бүлөбүздү адал менен багалы, адал чөйрөдө жашайлы. Кудай Таала дубаларыбызды да кабыл кылсын. Эгер Пайгамбарыбыздын хадисин ойлонуп көрө турган болсок, арамга тоюп алып, арам менен байып алып, арам нерселер менен азыктанып алып туруп дуба кыла турган болсок, бир гана убара болот экенбиз, өзүбүздү өзүбүз чарчатат экенбиз. Бир туугандар, дубабыз кабыл болсун дей турган болсок, адал чөйрөдө жүрөлү. Алланын казынасы, эч түгөнбөй турган казынасы бар экенин эч убакта унутпайлы. Алладан гана үмүт кылалы, Алланын буйругу менен жүрөлү. Кудайым өзү эки дүйнөнүн бактысын берсин. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.